Толкунбек мырза, алгачкы сурообузду көпчүлүктү кызыктырган улуттук валюта сомдун курсуна байланыштуу. Бул жаатта улуттук банк сомдун курсунун туруктуу кармалыш үчүн кандай аракеттерди көрүүдө? Бул жерде улуттук банк сомдун туруктуулугун кармаган үчүн колундагы бар инструменттердин баарын колдонуп атат. Негизги инструменттер биздики валютный интервенциялар, экинчиден биздин үстөк пайызыбыз, үчүнчүдөн коммерция банктарга резервный требованиялар. Ушул жаатта кандай аракеттерди көрүп атат, анан кандай стратегиянын негизинде иш алып барып атат? Бу жерде биздин стратегиябыз 93 жылы биз өзүбүздүн улуттук валютабызды киргизип атканда ошондо белгиленген да. Биздин сомубуздун курсу мындай свободный калкууда жүрөт да. Спрос и предложение менен аныкталат да. Ошондуктан улуттук банк эч качан мындай божомол бербейт. Бу жерден бир айтып кетчү нерсе, биздин бүгүнкү күнү резервтерибиз 2014 жылдын деңгээлин ашты, 2 миллиард доллардан көбүрөөк да. Ошондуктан сомдун туруктуулугу эч кандай маселе деле жок. Анан улуттук банктын ишмердүүлүгүндөгү дагы бир негизги тармак бул коммерциялык банктар менен иштөө эмеспи? Кыргызстанда ошо коммерциялык банктар насыялардын ушу пайыздык чендери жогору экендиги айтылып келет. Улуттук банк негизги регулятор катары ушул пайыздык чендерди төмөндөтүү боюнча кандай аракеттерди көрүүдө? Төмөндөтүүгө мүмкүнчүлүк барбы деги эле? Мүмкүнчүлүк бар. Бул тармактан акыркы жолу Алмаз Шаршенович кабыл алганда ошондой талап койгон да. Өкмөт менен улуттук банк биргелешип процентный ставкаларды төмөнтүү боюнча аракет көргүлө деп. Бул талаптын негизинде улуттук банк эки тармакта иштеп атат да. Бир тармак, бу жерде туура түшүнүш керек да, коммерческий банктар акчаны каяктан алат? Бул жана биздин жарандар эле депозит катары салган акчаны кайра кредит болуп берет да. Ошондуктан негизгиси жана процентный ставка депозиттерге түшүш керек. Ошондо процентный ставка кредиттердики да азалат да. Экинчиден улуттук банк өзүнүн кредитный аукцион деп атпайбызбы, коммерческий банктарга акча беребиз да. Биздин үстөк пайызыбыз бул жана коммерция банктарга кредит берүүнүн баасы деп жөнөкөй тил менен айтса болот да. Өткөн жылы 10% болсо, быйыл 5% болуп атат да. Эки эсе ылдыйлады да. Биз азыр коммерческий банктарга талап коюп атабыз, биз берген акчаны бизден 5%тен алганды алар заемщиктерге максимум 12% менен берише алат да. Андан 12ден ашпаш керек да. Бирок ошол учурда, маселен, сиз айтып жаткан 12% насыяны жарандардын ушу Кыргызстанда коммерциялык банктардан алганы боюнча маалыматты угуу кыйын да. Көпчүлүк учурда ошо 18-20%дан 22% насыя жөнүндө эле айтылып келе атпайбы? Бу жерде эми туура түшүнүш керек да. Бул бир күнү өзгөрүлбөйт да. Буга убакыт керек, буга аракет керек. Улуттук банк өкмөт менен аябай тыкыз иштеп атат да бул маселе боюнча. Өткөн жылы процентный ставкалар 18, 14, 17 сом менен болот деген бул өзүнчө эле жомок болчу да, 30тан ашчы да. Бүгүнкү күнү бул да уже ишке ашырылды да. Акырындан ушул жерде да өзгөрүктөр болот да. Анан сиз ушул улуттук банктын төрагалык кызматына киришкен учурда валюта рыногундагы негизги спекуляциялар акча алмаштыруучу жайларда болуп жатат. Мына ушул акча алмаштыруучу жайларды иретке салам, керек болсо мындай жабылышы керек деген да позицияны айттыңыз эле да. Маселен, андан бери 2 жылдан ашык убакыт өттү, акча алмаштыруучу жайлар иштеп атат. Бул демилге ишке ашкан жокпу? Анан эмне тоскоол болду? Бу жерге анча деле тоскоолдук болгон жок. Биринчиден, мен обменный бюролор жабылат дегени бул биринчи эле жагы болчу да. Экинчи жагы мен айтып атканда обменный бюролор жабылат, бирок жоголбойт деген маселе болчу да. Обменный бюролор иштей бермек да, бирок алардын форма регистрациясы башкача болмок да. Бүгүнкү күнү алар жеке менчик ишканалар катары иштейт, а биздин
талабыбыз кредитный союз болобу же микрокредитный компания болобу же банктын алдында иштесин депчи. Бунун максаты эмне болчу? Биз улуттук банк тыгызыраак көзөмөлгө катуураак алалык деген ой максат болчу да. Бирок тилекке каршы өкмөт да, жогорку кеңеш да биздин сунушубузду колдогон жок. Бирок ал жерден биригип бир жакшы чечимге келдик да. Биз жана штрафтарды обменкалар лицензиясы жок иштегендерге, банковский практиканы нарушать эткендерде штрафтарды аябай эле көтөрүп салдык да. Мурун эми мисал келтирип кетсем, штрафы 1,5 миң сом болчу да. Анан биздин текшерүүчүлөр барып туруп бирдемге табышып эметсе, ана 1,5 миң сом төлөбөй эми кете бергиле деп аябай шылдыңдачы да. Бүгүнкү күнү мындай индивидуальный гражданиндерге 100 миң сом болду. Юридический должностный лицаларына 150 миң сом болду. Банковский законодательстволарды бузгандарга, жарандарга 20 миң сом болду. Должностной лицаларына 50 миң сом болду. И юридический лицаларга 100 миң сом болду. Демек, мурдагыдай мыйзам бузуудан коркуп, мыйзам чегинде иш алып барууга өтүп жатат деп айтсак болобу? Туура ошондой айтып кетсек болот да. Анан мына улуттук банктын ишмердүүлүгүнө байланыштуу жакындан тарта өтө көп талкуу болгон нерсе, ошол 200 сомдук банкноттун жаңы номиналы жүгүртүүгө берилбедиби? Мына ушул учурда анда элеси түшүрүлгөн акын Алыкул Осмоновдун сүрөтүнө байланыштуу талкуу болду да. Анан көпчүлүгү сүрөтүндө көзү туура эмес, баягы болуп калган деп атат. Сизди ушул сыяктуу талкуулар ыңгайсыз кылбайбы? Анан түшүндүрмө кандай болушу керек? Бул жерде түшүндүрмө жөнөкөй да. Мен ошол убакта деле айтып кеткем, бул биздин жаңы банкнотобуз киргизип атканда пресс-конференцияда туура эмес сүрөт тартып алышып, аябай талкуу чыгарышкан да. Мен ошондо да айткам да, кичине күтө тургула, колуңарга тийгенде өзүңөр көрөсүңөр да. Бул эмне үчүн мен мындай айтып атам да, бул портрети, купюранын дизайны эч кандай өзгөрүлгөн жок да. Ошол эле портрет, бирок технологиясы портретти кандай жазуу үчүн өзгөрүлгөн да. Ошондуктан мындай күнүнө көргөн 200 сомдукторду карасаңар, мындай эч кандай деле чоң суроолор жок деп ойлойм. Анан дагы бир нерсе, мына былтыр ушул улуттук валютанын курсунда термелүүлөр болгон учурда өкмөт улуттук банк менен бирге атайын токтом кабыл алып, өлкөдө жүргүзүлгөн акчалай операцияларды улуттук валюта менен гана жүргүзүү кабыл алынбады беле? Анан азыр байкап жатканда, эми көпчүлүк учурда ошо расмий органдар же болбосо бааларды сом менен көрсөткөнү болбосо, мурункудай эле тышкы валюта, башка валюталар, маселен доллар менен жүрүп жаткандыгын көрүп жатабыз да. Бул жаатта көзөмөл кандай болуп атат? Ошол токтом ишке аткарылып жатабы? Бул токтом толугу менен ишке аткарылып жатат. Мындан тышкары улуттук банк жана мамлекеттик каттоо агентствосы менен ГРС менен иштеп атат да. Азыр бир механизмдерди ишке ашырыш керек да. Мисалы, машина сатып аласың же үй сатып аласың, жана чоң баалуу активтерди сатып атканда доллар колдонуп атышат да. Бул жерде бир риск болуп атат да, кез-кезде бирөөнү алдап кетишет, эметип кетишет. Ошондуктан бул биринчиден дедоларизацияны кылыш үчүн максатында, экинчиден более безопасность кылыш үчүн бул транзакциялар менен нак эмес акча менен өтүш керек деп талап коюп атабыз да. Буйруса бул да ишке ашырылат да. Балким ошол жана сиз белгилеп өткөндөй башка валюта менен операциялар жүргүзүү, эми баягы биздин улуттук валюта сомго ишенимдин төмөндүгү же болбосо менен байланыштуу эмеспи? Анан экинчиден Кыргызстанда иш жүргүзүп жаткан коммерциялык банктарга дагы ишеним боюнча маселелер жаралып келет да. Көп учурда акчасын депозит катары сактоодо ишенбеген, андан көрө үйүмө тура турсун деген сыяктуучу. Ошол ишенимди жогорулатуу үчүн эмнелерди кылуу керек? Бул жерде бул аябай өзгөчө бир татаал маселе да. Биз эмне кылып атабыз? Жана доверияны көтөрүш керек депчи. Бул негизгичи финансовый системанын баары бул эми доверияга основываться этет да. Мисалы, ишеним жок болсо, сен өзүң акчаңды эч жакка алып барбайсың да. Бул жерде бир нече
инструменттер бар да. Мисалы өткөн жылы мыйзамга агентство по защите депозитов өзгөртүү киргизген. Мурун 100 000 страховой депозит болсо, азыр 200 000 да. Бул эмнени билдирет? Сиз өзүңүз 200 000ди коммерция банкка депозит болуп койсоңор, анда коммерция банк бирдемке болуп кетсе, агентство по защите депозитов бул акчаны кайтарып берет да. Ошондуктан силер өзүңөрдүн акчаларыңарды банкка 200 000ге коюп, спокойно эле уктай берсеңер болот да. А үйдө нак акча кармаш аябай опасный да. Опыт алды. А бирок 200 000 дагы азыркы шартта аз эмес па, жогорулатууга мүмкүнчүлүк барбы? Бүгүнкү күнү 200 000 биздин эсепте болсо, бул нормальный эле сумма болуп атат да. Бизде 25 коммерческий банк бар, 200ден көбүрөөк болсо, ошол башка банктарга салсаңар, анда гарантированный болуп калат. Анан акыркы суроо, мына акыркы күндөрү сиздин Кыргызстанга туристтерди тартуу боюнча мындай тамашалуу айткан сөзүңүз талкууга түштү да, жана кара курайды мыйзамдаштыруу зарыл дегенчи. Анан коомдогу мындай реакцияны сиз кандай кабыл алдыңыз? Берде биринчиден бул мен жомок катары эмес, тамаша катары айткам да. Бул кеңеш катары эмес. Кеңеш катары эмес. Бул тамаша катары эксперттерге айтылган сөзүм болчу да. Силер карап туруп, мурункудай эле стандартный жолго салып эле ойлонбош керек да. Бүгүнкү күнү заман аябай бат өзгөрүлүп атат да. Анан мындай аябай маанилүү стратегиялар жазып атканда нестандартный мышление болуш керек деп, ошондо мен тамаша катары мисал келтирип кеткен да. Бирок мен аябай өзүм таң калдым. Бул аябай популярдуу нерсе болуп кетти да. Мурун мындай анча мени билген киши аз болчу да. Азыр ошо тамашадан результаты аябай мен таанып калышты да. А түз мааниде сиздин андай оюңуз жок? Жок. Түшүнүктүү, чоң рахмат сизге. Рахмат. Ишиңизге ийгилик. Рахмат.